Кетирүү үчүн биз ала турган адресибизди белгилешибиз керек. Мисалы үчүн, бул жерден сиздерде азыр дарек жазылбагандыктан, жөн гана «Добавить адрес» деп турушу мүмкүн же мындай карандаштын сүрөтү турушу мүмкүн. Бул жерде басабыз дагы, биз «Новая точка» же болбосо «Добавить адрес» дегенди басабыз да. «Новая точка» кылып көрөлүк, анткени сиз жаңы консультантсыз. Ошондо «Выберите из списка» деп могу жерде басабыз. Басып, сизге Кыргызстанга керек болсо, «Кыргызстан» дейсиз. Кыргызстанда жашасаңыз жана Кыргызстандан заказ ала турган болсоңуз, «Кыргызстан» дейбиз. Областыңызды там кайсыл жак деп койсок болот? Бишкек деп коелук. Бишкектен ала турган болсоңор, вот «Бишкек» деп эле жазасыздар. Нарынская деген районго жазылып калыптыр. Так, мынакей, могу жерде жылдызча турган жерлерге жазып чыгасыздар. Мына эми «Город» дейбиз дагы, «Город» деген жерге дагы «Бишкек» дейбиз. Мынакей, Бишкек, Бишкек. А области барлар «Чуйская область» дейсиздер. Мисалы үчүн, көбүнчөсү менин офисимди таппай калышат, ошондо ушул жерден областьты издесе болот. Мына, Чуйская, эң ылдый жагында Чуйская область. Анан «Город» деген жерден район жазбайсыздар, «Город» деген жерден село Көк Жар дегенди издейсиздер. Мына, село Көк Жар. Анан «Из списка» дегенди басабыз дагы, бул жерден ПВ Раямкулова Олесянын офисин табабыз. Ансыз деле Көк Жарда бир эле офис бар. Мынакей, «Выбрать» ты басабыз. Так, выбрано. «Доставить в выбранную точку» басабыз. Басабыз дагы, анан биз «Продолжить» дегенди басабыз. «Продолжить» ти басканда ушундай бизге страница ачылат. Бул жерден ар кандай акцияларды сунуштайт, ушуларды алгыла депчи. Новичоктордо распродажаны карап чыксаңыздар болот. Бул жерде эмнелер бар экенин, аны башка видеодо көрсөтөбүз. Так, биз азыр товарды толук кандуу жөнөткөндү үйрөнүп жатабыз. Жаап койдук дагы, эми биз ушул жерде, мына, ачылды. «Заказ», «Забрать весь заказ», «Дата» дейт, 1-сентябрда, «Стоимость заказа» 132 дейт. «Стоимость доставки» 132 сом. Бул салмагына жараша. Биз аябай көптөгөн нерселерди салдык, ошон үчүн суммасы аябай көп болуп атат. Анан биз «Утвердить заказ» ды басабыз. Бул жерде, мына, карасаңыздар болот, «Итого к оплате» 1563 сом экен, 4563 сом экен. «Утвердить заказ» ды басканда гана заказ кетет. «Утвердить заказ» дегенди баспасак, заказ кетпейт.